Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Букмекердик компаниясы. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, кымбаттуу мекендешим! Мен аябай таң калып атам. Биз Кыргызстанда акыркы учурларда ушул асыла турган саясатчылар да калбай, футболчулар да же эч нерсе калбай, ушул Кыргызстандын жүзү болгон аалымдар калды да бизге асыла турганчы. Баарыбыз эле ушул аалымдарга асылып калдык, бажыке, молдокелерибизге. Жанагы саясатчылар дагы, шоу бизнеси дагы, СММщиктер дагы, жалпы элечи. Урматтуу кыргыз элим, мен жалпы элге айтарым: биз ушул аалымдар бар экен, Кыргызстан өнүгүп атат. Ушул аалымдар барлыгы үчүн Кыргызстан өнүгүп өсүп атат. Ушул аалымдар жалпы кыргызды жамандыктан кайтарып, жакшылыкка чакырган. Ушул аалымдар, биздин молдокелерибиз террорист эмес, эл бузар эмес. Булар ар бир адамзатты туура жолго үгүттөй турган молдолор. Баягы кыргызда бир макал бар го: «Колдогу бар алтынды кадырын билбейсиңер», — депчи. Ошон үчүн биз дагы ушул аалымдардын кадырын билбей атабыз. Биздин аалымдарыбызды башка мусулман өлкөлөр аябай катуу сыймыктанып, катуу урматташат. Эгер кокустан биздин аалымдар ошол башка өлкөлөргө, мусулман өлкөлөргө барып кала турган болсо, аябай катуу бир сый урматта тосуп алып, ошондой сый урматта кайра салып жиберишет. Жанагы эле карапайым биз, кыргыздар, оозубузду өзүбүздү карабай туруп эле, оозубузду карабай туруп эле сын айтып коебуз, тилибизди байкабай туруп эле дагы сүйлөп коебуз. Өзүбүз ким экенибизди билбейбиз, бирок аалымдарга сын айтканды аябай жакшы билебиз бизчи. Ошон үчүн, урматтуу кыргыз элим, аалымдарга сын айта турган шоу бизнесчилер эмес, аалымдарга сын айта турган саясатчылар да эмес, аалымдарга сын айта турган СММщиктер деле эмес. Аалымдарга эч ким сын айтпайт, алар эки дүйнө шамчырагы. Алар деле бул дүйнөдөн өтүүчү, баарыбыз кетүүчүбүз. Ушу аалымдар бар, Кыргызстаныбыз өркүндөп өсүп атат. Келгиле, туугандар, сүйлөшкүлө саясаттан, футболдон жана башкадан. Ушул аалымдарды өз жолуна койгула, тынч койгула ушул аалымдарды. Бул аалымдардан жакшынакай дубаларды алып, жакшынакай насааттарды алып, кадырлап, урматтап, сыйлап калалы, урматтуу кыргыз элим.